Мамлекеттік қатту қызматының жаңа инфоком ішханасынан атту башту жетекшілері 15 апрельде қамақ алынған. Паспорт жырына байланышты қамаулар жеке IT тармағында ғалистерді емес қоғамшылықты айран таңғалтырды. Ауалды құрчытып түрді талқуға жем таштағанға УКМК-ның түшініксіз айыптаулары себеп болды. Коррупция беренесі бойынша қылмыс іші қозғалғанымен өлкі қазынасына зиян келген емес. Қамалғандардың бірі мамлекеттік қатту қызматының статқатшысы 34 жастағы Данияр Бақтиев, Қырғызстандағы бірнеше оқу жайды бітірген жана Жапониядан білім алып келген. Анна апасы Райхан Мамытова жалғыз ұлының мамлекетке қиянатты қылғанына ішенбейді. Бұл жерде менің балам, өзім балам жөнінде айтқанда, как стат секретар, бұл тендерге қатысқан емес, член комиссия емес, еш жерге қол қойған емес менің баламшы. Ал емне үшін менің баламды күнөлеп атышады. Анан кейін ал жерге еш жерге қол қойған емес, ал жерде тендерді өткізуші үшін, ал жерде 12 кішіде комиссия болған, председатель бар комиссияның, ошолар ұшында шешім қабылдалышқан. Тендер болған жоқ, договор түзілген жоқ, Қырғызстанға бір тен ұшер болған жоқ, Қырғызстан ақша берген жоқ та бұл тендердің өткеніне, тендерге. УКМК азыркы жана мурунку бир катар жоопту мамлекеттик кызматкерлерди тендерди литвалык Гарсу Пасаулис компаниясынын утушуна кызыкчылыгы болгон деп айыптап жатат. Тендер өткөрүүгө түздөн түз тиешеси бар иши катары жалпысынан 15 адамдын аты жөнү аталган. Алардын арасында мурдагы мамкаттоонун жетекчиси Алина Шайкова, анын орун басарлары Руслан Сарбаев, Айнура Туйбаева, саткачысы Данияр Бакчиев, мамкаттоонун мурунку төрагасы, президенттин кеңешчиси Дастан Дугоев жана башкалар бар. Сот бул адамдардын жана алардын жакын туугандарынын үйүн тинтүүгө жана тиешелүү далилдерди алууга уруксат берген. Бирок Талант Абдуллаев тендерди комиссиянын курамына кирген эмес. Мына эгер ушул акча алышыпты деп атат, тигинтиптери минтиптер деп атат. Эгер алган болсо бул жерде силер көрүп атасыңар, Усландын мамасы аябай катуу ооруп атат. Бул акыркы стадияда рак уже врачтар дарылай албай калды. Эгер ушундай акчасы көп болуп, акча алган болсо ушул мамасын алып барып дарылатпайт беле. Чет өлкөгө чейин эрчитип барып чыгарып Турцияга, Америкага. Ошентпейт беле анда. Мына ушул акчага эжеге акча дейбиз, туугандарыбыз деген кээде дарысы кымбат экен аябай. Ошол экен чогултуп, акча чогултуп алып барып дарысын сатып берип ушинтип дарылап атабыз азырча. Аларда айрым айтиадистер Кыргызстандагы санар иптештирүү үзгүлтүгү учурашы мүмкүн экенин айтып чыгышты. Муну мамлекеттик каттоо кызматынын үч жетекчисинин камалышына байланыштырып, мындай окуялардан кийин дастык аналитиктер мамлекеттик кызматка иштөөдөн баш тартышаарын эскертишүүдө. Ошондой эле мамкаттоонун мурдагы жетекчиси Алина Шайкова Фейсбукка мамлекеттик кызматкерлерге иштердин сапатына байланышкан маселеде кол шилтөөгө чакырган пост жазган. Баарыңар, кимде ким мамлекеттик аппарат менен байланышы болсо, кагазга чыгарып, дубалга жабыштырып же жакшынакай рамкага салып илип алгыла. Азамат Акенеевдин берген кеңеши көпчүлүгүңөрдү учурдун капканынан сактап калат. Баардык айыл өкмөттөргө, мамлекеттик органдарга жана ишканаларга керектүү кеңеш. Сапат тууралуу унуткула, ташуучунун квалификациясына кол шилтеп койгула, эң арзанын алгыла, баары кыйрап калса да эркиндикте болосуңар. Айрым эксперттердин пикиринде күч органдарынын акылга сыйбаган аракеттеринен кийин өкмөттүн системасында маалыматтык технологияларды жайылтуу аракети үзгүлтүккө учурашы толук ыктымал. УКМК учурда паспорт жырын саясий нукка буруу аракети жүрүп жатат деген билдирүү таратты. Мындан тышкары комитет жаңы муундагы биометрикалык паспорттордун бланкасын даярдоо боюнча өткөрүлгөн тендерде келтирилген чыгымдын көлөмүн атады. Бүгүн паспорт жырына байланыштуу мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы төрайымы Алина Шайкова кызматтан бошотулду. Бул тууралуу өкмөттүн маалыматтык камсыздоо бөлүмүнөн кабарлашты. Тийиштүү буйрукка өкмөт башчы Мухаммед Калы Абылгазиев кол койду. Шайкованын ордуна бул кызматка Алмаз Мамбетов дайындалды. Кайрат Кенжебаев, Калыбек Абдумамутов, Нью ТВ.